Юстиция министрлигинин алдындагы пробация департаменти кылмышы оор эмес деп эсептелген жарандар менен иш алып барат. Эгер мыйзам бузган жарандын келтирген чыгымы олуттуу болбосо, мурда кылмыш кылбаса дал ушул пробация мекемесинде каттоого алынат. Ак Суу райондук пробация органында бүгүнкү күндө 61 кардар каттоодо турат. Алардын 5-и аял киши. Социалдык жактан көмөк көрсөтүү жана ошондой эле оор турмуштук кырдаалдан чыгууга көмөктөшүү, мындан тышкары профилактикалык иш-чаралар жүргүзүү, кайрадан укук бузуунун алдын алуу максатында. Бүгүнкү күндө пробация органында Ак Сууда 61 кардар каттоодо турат. Ошолордун көпчүлүк дээрлик бөлүгү наркотикалык каражат менен соттолгондор. Каттоодо тургундардын басымдуу бөлүгү баңгизат менен соттолгондор. Мындагы кызматкерлер кардарлардын үйүнө барып, аларды кылмыштуулукка кайра бартырбоо максатында түшүндүрүү иштерин жүргүзүп турушат. Ошондой эле кардарлар 1 айда 2 жолу чакыртылып көзөмөлдөн өтөт. Мен ушул жылдын апрель айында наркотик зат менен кармалгам. 3 литровый банкага ушу кара курайды спиртке чылап, дарычылыкка дегенден чылап өзүмө ооруганыма байланыштуу колдонуп келгем. Анан мен аны билбестик кылгам, дарычылыктын деле тиешеси жокко деп ойлогом. Көрсө деген бул дагы кылмыш жоопко тартылат экенсиң. Ошондон соттолуп 2 жылга ушу пробация органына берилген көзөмөлдөөгө. Ушу азыркы учурларда айына бир 2 жолу барып отметка кылып турабыз. Мындан тышкары кардарлар жашаган жери боюнча тиешелүү айыл өкмөттөргө коомдук иштерди аткарууга тартылышат. Алардын иш күндөрү күнүнө 4 сааттан ашык эмес убакыт кызмат кылуусу каралган. Учурда пробация кардарларынын көбү дарылык катары колдонулган кендир чөптөрү болууда. Азыркы учурда бул баңгизаты менен в основном спиртке чылап алып настойка кылгандар көп болуп атат. Кендирде, жапай өскөн кендирде чылап алышып, денесине сүкөп. Бул биякта медициналык тараптан сертификаты жок. Бул эч качан дары деп эсептелген эмес. Бул биз үчүн бул баңгизаты деп эле эсептелинет да. Муну ичкенге да болбойт, денеге сүккөнгө да болбойт. Если медициналык тараптан кандайдыр бир сертификаты болсо, дарычылыгы бар деген сертификаты болсо, анда биз унчукпайт элек. Но бирок бул баңгизат деп эле биз эсептейбиз. Бул аталышта прекурсор деп коет муну настойка. Муну даже колдонгоңго да болбойт. Зыянчылыгы абдан көп. Кимдердин үйүндө сакталып калса, же колдонуп жүргөн болсо, бул кишилер мыйзам чегинде жоопко тартылат. Мамлекеттеги кылмыштуулукту азайтуу, каттоого алынган жарандарды коомго кошуу максатында бүгүнкү күндө 3 аймак аралык пробация башкармалыгы 50 райондору аралык пробация органдары иш алып барууда. Мадина Бакирова, Жазгүл Сатаева, Алтынбек Исаев, Ысык көл жаңылыктары.